Мамлекеттик бюджетке 5 миллиардтан ашык зыян алып келгендиги үчүн айыпталып жаткан мурунку өкмөт башчылар Сапар Исаков менен Жантөрө Сатыбалдиев баштаган 8 адамга карата кылмыш иши учурда Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунун өндүрүшүндө турат. По данному уголовному делу состоялись... Бүгүнкү күндө айыпталып жаткандардын жактоочулары тарабынан Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунун үстүбүздөгү жылдын 27 февральдагы токтомуна карата апелляциялык даттанулар берилгендигине байланыштуу кылмыш иши апелляциялык тартипте Бишкек шаардык сотуна жөнөтүлдү. Белгилей кетчү жагдай иштин маңызын карап чыгуу баштала элек. Муну менен катар айыпталып жаткандардын жактоочулары келтирген бөгөт коюу чарасын өзгөртүү, кылмыш ишин прокурорго кайтаруу, иш боюнча жол берилгис далилдерди алып салуу туурасында өтүнүч каттарына байланыштуу соттук отурумдар жылдырылып, тыныгуулар жарыяланып келген. Бирок аталган өтүнүчтөргө сот тарабынан баш тартылган. Формирование оценки сторон. Жогоруда көрсөтүлгөн өтүнүчтөргө сот тарабынан баш тартылган. Аталган кылмыш иши боюнча алдын ала угуулар, сот отурумдар өтүп жатат. Бул жазык процесстик кодексинин 270-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнүн 1-чи пунктунун талаптарына. Ошондой эле ушул кодекстин 275-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнө ылайык жооп берет. Ал арада бүгүн 1 май райондук сотунда Бишкек ЖЭБиндеги аварияны келип чыгуу себептерин аныктоо боюнча соттук териштирүү уланды. Бул иш боюнча 7 айыпталуучу өтүдө. Бул жолку отурумда от жагуучу цехтин жетекчисинин орун басары Вячеслав Николаевич суралып, ЖЭБтеги авария боюнча айрым жагдайларды ачыкка чыгарды. Ал билдиргенде 2015-2016 жылдары ЖЭБте бир нече жарылуу болуп, имарат канааттандырарлык эмес деп табылган. Вячеслав Николаевич бүгүнкү соттук отурумда биз бир катар иш каттарды жазганбыз, бирок жетекчилик эч кандай чечим кабыл алган эмес деп көрсөтмө берди. Ошондой эле от жагуучу цехтин жетекчисинин орун басары авария учурунда ызгар суукта имарат жылытуу үчүн от жагып иштөөгө туура келгенин, андан башка арга калбай калгандыгын айтып берди. Ал ЖЭБтеги цехтер биргелешип иш алып баруу тууралуу жобого карабай, ар бир цех өз бөлүгүн сактап калууга аракетин көрүп, от жагып имаратты жылытуусунан майнап чыкпаганын айтты. Анткени ошол учурда сырттагы абанын температурасы 28°C төмөндөп кеткен. Күбө жыйынтыгында баардык эмгек текке кеткендигин кошумчалады. Бүгүнкү соттук отурумда күбөлөр Николаевич жана Шлапак суралып бүткөн соң сот айыпталуучуларды сурак кылууга өттү. Биринчи суракты айыпталуучу Курманбековдон баштап иш убактысы бүтүп калгандыгына байланыштуу соттук отурум ушул жылдын 14 март күнүнө саат 2:00 жылдырылды. Эскерте кетсек, былтыр 26 январда кечинде Бишкек жылуулук электр борборунда авария болуп, шаардыктардын батирлерине жылуулук берилбей калган. Сүйүн Айтагаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида.